Ош шаарындагы энелердин көз жашы мемориалдык комплексиндеги эскерүү иш-чарасы дайынсыз жоголгондордун аты жазылган бешик эстеликтин алдында башталды. Митинг реквиемге бийликтин атына вице-премьер-министр Замирбек Аскаров, өкмөттүн Ош облусундагы өкүлү Узарбек Жылкыбаев жана Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашев катышып, жакындарын жоготкондорго көңүл айтышты. Иш-чарага 2010 жылдын июнь окуясында жакындарын жоготкондор, жарадар болгондор, жергиликтүү бийликтин өкүлдөрүнөн тышкары шаар тургундары да келишкен. Когалаңда каза болгондордун жакындарын түптөгөн дайынсыз коомунун төрайымы Шани Топчубаева күнөөлүүлөр акыйкат жазаланбай жатат деп кийиди. Ким чыгарса күнөөсүн алыш керек. Бул окуя кайталанбаш үчүн эгер эне деген бар жок нерсеге баргыбыз келет. Ошо ушул жердеги бийлик адамдары мэр болобу, губернатор болобу, кирсе кыйыбызды токтотуп, эже деп сабырлуу болуңуз. Сиз энесиз деп жакшы сөзүн айткан үчүн гана өзүбүздү сабырлуулук менен кармап турабыз. Биз эч качан балдарыбызды унутпайбыз. Бала үчүн эне бар жокко барат, бирок Оштун канга боегубуз келбейт. Жоголгондор ошол оор күндөрдө карапайым элдин даанышмандыгы, сабырдуулугу, жалындаган өрттү өчүрүүгө себеп болгондугун айтышып, ынтымак өзүбүздөн башталарын ар бирибиз өз учурунда сезе билишибиз керек деп белгилешти. Эскерүү иш-чарасында Коогалаңда каза болгондорго багыштап Куран окулду. Инна Аллаха маасабирин. Ийин окуясында курман болгондорго арнап Куран түшүрүү жөрөлгөсү Ош шаарындагы Анар жана Манас Ата кичи райондорундагы жабыр тарткандар жашаган үйлөрдө уланды. Вице-премьер-министр баш болгон бийлик өкүлдөрү жабыр тарткандарга берилген үйлөргө барып, жабыркагандардан кабар алышты. Мындагы кыргыз жана өзбек үй бүлөлөрү 10-июндан башка күндөрү деле түлөө өткөрүп, Коогалаңда мерт болгондорду эскерип турушат. Сайракан Жусупованын жолдошу студент кызын жатаканадан алып чыгып кетем деп кайтыш болгон. 12-си күнү өлгөн менин кызым, эң кичине кызым студент эле 4-нчү курста окучу. 11 күнү келгенде бизде баягы комендантлык саат болуп өткөргөн эмес, карап турабыз деп. 12-чи күнү келгенде тополоң күчөп кетип, ошондой Коогалаңда өлүп калды. Өлтүрүп коюшту. Ошо эми кызым анан бери мына окуусун бүттү. Бирок биз үчүн баарыбир эчтен кеткиси оор күн. Ар дайым ушул күндөрү бизге канчалык оор болсо дагы аларды эскеребиз, унутпайбыз. Боздогон энелердин көз жашын төккөн балдардын убалынан коркуп күнөөкөрлөрдү кармап жазасын беришсе болмок деген талаптарын билдирген энелерге вице-премьер-министр Замирбек Аскаров бир тууган эки элди кайраштырып ортого от жагып качып кеткен жекчилдер өз жазасын алышат деди. Эми бул талаптар мына 9 жылдан бери ушул энелер тарабынан, шейиттердин дайынсыз жоголгондордун ата энелери тарабынан ушул бийликтегилерге айтылып келет да. Негизги талап ошол сепаратисттерди таап жазалоо. Аларга бир мыйзам чегинде бир чараларды көрүү. Мен ойлойм, өкмөт мына мисалы үчүн ошол күнөөлүүлөрдүн бардыгын изилдеп, тактап, ушул башка мамлекеттерде качып жүргөндөрдүн үстүнөн дагы иш алып барат. Эң негизги нерсе бул Кудайдын жазасы. Бул өзүнүн ушул туулган жерине келе албай жүргөн, өзүнүн бир туугандары менен кийинки каны тамган жерге келе албай жүргөндө бул негизги Кудайдын жазасы да. Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашев шаарда улуттар аралык бөлүнүүгө жол берилбей турганын, учурда ынтымакта жашоо уланып жатканын билдирди. Ошондой эле жергиликтүү бийлик тарабынан жардамдар өз учурунда көрсөтүлүп тургандыгын айтты. Бул жерде азыр 5 ушул коом бар. Ушул 5 коомго да шаардык мэрия тарабынан бүгүнкү ушул июнь окуясындагы Куран түшүрүү боюнча биз жардамдарды берип, шаардык мэриядан жылына 100 000 сомдон акча беребиз да. Бул эми ошол 2010 июнь окуясы болгондон кийин эле ушул жабыр тарткан үй бүлөлөргө мамлекет тарабынан ушул тиешелүү акча каражаттары мамлекет тарабынан үйлөр берилген. Бүгүнкү күндө эми биз ушул июнь окуясында эле буларды эстеп калбастан дайыма мына оор үйбү же бир материалдык жактан жардам болобу, биз ушуларга дайыма мындай жардам берип, булардын акыбалын сурап, башка күндөрү деле мына келип турушат. Расмий маалыматтар боюнча 2010 жылдагы июнь окуясында 446 адам каза болуп, 2000 чукул жаран ар кандай деңгээлде жарат алган. Ошол окуя учурунда 57 адам дайынсыз жоголуп, алардын 19 табыла элек. Массалык башаламандыкка байланыштуу 100 ашуун адамга издөө жарыяланган. Гүлжана Жуматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.